Айтмарек, жакшы болуп атат. Мына бүлүктөр чабылып атат. Дастан, беркел, бир эки Дастандан бар интервью. Сүйлөгүсү келип жүрбү? Дастан, Калыпчыбек, айтып койсуңбу? Кошо убакыт бар, табылат. Ассалам алейкум. Мына Вайнсенов айылында бүгүн Курман айт Деп калыптырбы, аке? Ооба да. Орозо айт. Тиги саналып атыр уже калькулятор менен. Ат башталып атат. Весин мынчадан. Токтогула! Эй! Отур сен. Арсен кимдики? Келчи, байке. Мына мондан алайын интервью. Ринат, интервью берип. Ринат байке. Мына жерде Вайнсенов айылында айт майрам болуп атат. Алды камчың болбойт сен. Мына ат чабыш болуп атат, улак болуп атат. Жакшы, келгиле, майрамга келгиле. Келип кеткиле, байга алып. Жөөгүлүк болот азыр. Аныкы бир тай биринчи келгенге жөөгүлүктүкү. Экинчи кой, үчүнчү теке. Бул аттар тартпайсыңбы, аттарды? Аттарды тарт. Аттардын аты. КТРКдан келдиң, Жаке каяктан баланча келдиң? деп. Жакын жакын барып тарт да. Сурагын коюп коелу. Кимдин аты болчу? Жакенин аты ким деп эле сурагын жакын барып тарткын. Жама, мындай туруп, телевизор көрүнбөй атат мага. Кайра барат экен. Бака братан эчтеке болгон жок. Дагы бир эки күн. Келе, Максат, тиле неме ачып Чыкпай, кой. блядь, даже бышылдабай келди. Эмне болду? Эй, Арсен, оозун тартпа. Ала качты. Эмир чалып кетпедиби? Махаллерге чаба тургандар жүрбө, бастыргыла. Ылдый коерасың, братан.